Венера эженин үйүнө келдик, кабар алып келдик, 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 келдик. Венера эже буюрса, үй той, анан балдарына, кыздарына элден бата алып берейин деп той кылган жатат. Кабар алып келдик. Тойго даярдык кандай, жакшыбы? Ооба, ошого келдик да, мыналарды алып алып деп. Той чачыла деп бекеринен айтпайт экен да. Мына мынабул Венера эже болсо, мына тоюнун белеги эле ушунча. Ар бир келген конокко бирден подарка. Бунун иштерин эми көрсөтпөй эле коеюн, сыр болуп турсун, тойдо көрөсүздөр деп коеюн. Укмуш белек көп эми. Ар бир келген конокко бирден белек берилет экен. Телевизорлор, мынакей печкалар, чоң белектери дагы бар экен. Той чачыла деген ушул, чачылып ачылып эле жатат эми. Эжем буюрса, тойду жакшы өткөрөлү, иншалла. Кылышты биринчи сөздүн кезеги ал Азамат менен Рус. Алтындай убактыңарды бөлүп, биздин тойго келгениңиздерге өзүмдүн жана үй бүлөмдүн атынан терең ыраазычылык билдирем. Ушу астыңкы коюлган столдогу дамдарды тартып, жакшы эсеп. Илгери Гүлшара эже, адам экиге эле бөлүнчү, деринде бар, анан деринде жок депчи. Азыр түрлүү түмөн кылып айтып салып атышат го. Силер дээрлүүсүздөр, алтындарым. Анан Венеранын чыгармачылыгын баарыңыздар билесиздер. Ар бирибизде слух бар, табип бар. Венера чындыгында, мен мындай элге жар салып айткым келет, менин табитиме туура келген азамат ырчысың, алтыным. Өзүңчө изденесиң. Мен изденген ырчыларды абдан баалайм. Ар бир ырчы издениш керек, жаңы ырдаш керек, жаңы элге өзүнүн сандыгы болуш керек, анан ошол сандыктан элдин сандыгына бериш керек да, элге чачала кылыш керек. Мына ошондой чачаласын чачып жүргөн чыгармачыл ырчы, көрөнгөлүү ырчы Венера үчүн бир кол чабуулар болсун.